Биз жакын арада бул тарифтик планды чыгардык Homeline деген партнерубуз менен. «Все включено» тарифтик планы бул ЗИМ менен тартылган үй интернет, телевидение жана мобилдик байланышты бириктирген тарифтик план болот да. Кадимкидей эле ЗИМ менен тартылган интернет. Кандай себеп үчүн ошондой технологияны тандадык? Анткени сапаты жогору болот да бул технологияда. Жана биз азыр кандай кылып бөлүп, ар бир кызмат үчүн төлөйбүз да: интернет үчүн өзгөчө, ар бир үй бүлөлүктөрүбүздүн номерине өзүнчө балансты толуктайбыз. Биздин тарифтик планыбызда болсо ошол баардык кызматтар бир өздүк эсеби менен бириктирилген да. Мисалы үчүн, сиз бир айына бир төлөп, сиз жана сиздин үй бүлөңүз бүт байланышка тиешелүү керектүү кызматтар менен бир ай сайын колдоно аласыз да. Үчүн сиздин үйүңүзгө ЗИМ интернет менен ЗИМ тартылыш керек да. Ошондуктан кандай бир команданы терип, ага өткөнгө мүмкүнчүлүгү жок да. Бирок сиз 1515 деген кыска номеруна чалып, заявкаңызды таштасаңыз болот. Биздин адистерибиз болсо сизге ылайыктуу убактында монтажный бригадаларды жөнөтүшөт. Алар болсо сизге ошо ЗИМди тартып беришет жана биздин адистерибиз сим карталарды кошуп беришет да. Жолдору оңой, бир нече шарттары эле аткарышы зарыл. Бул биринчиден, сиз тейлөө аймактын ичинде болушуңуз керек да. Мисалы үчүн, Homeline дын тейлөө аймагына сиздин дарегиңиз, сиз ошо кошо турган дарегиңиз Homeline дын тейлөө аймагына кириш керек.